Могул жерде менин чашкам турат эле, 650 сом, 700 сомго алгам. Чашкам жок, уруп кетишиптир. А что, так можно было, что ли? Кимиң менин чашкам алган болсоң дагы, илайым, саңаям буйрубасын. Ты не знаешь, что такое быть таксистом. Целыми днями туда-сюда, туда-сюда, туда. Эмне дей алам, достор? Нервич кылсам, нервич болуп кеттим. Буну алып, буну алып, өкмөтмүн мен силерге. Чашкамды кайтар, сволочь. Чашканы 600 сомго алдым, айттым го, 600 сом. Курроз болду го. Ассаламу алейкум, достор! Мен Умар Азимжанов. Менин YouTube каналымда такси туурасында маалыматтар жана кыскасы ушу такси жөнүндө видеолор көп чыгат. Албетте, видеоролик көрүп атсаңар, лайк басып коюңуздар. Биз жумушту баштайбыз, достор. Просто погода сонун болуп атат бүгүн, настроение деле көтөрүңкү, ошондуктан силер деле видеону жакшы настроение менен лайк басып көрүшүңөрдү каалайт элем. Достор, заман өнүгүп атат, жакында таксисттерге иш калбайт точно, көбөйүп калды ушундай машиналарчы. Бул, достор, водители жок такси, то есть приложенияден чакырасың, келет, кете берет. 24 саат иштейт, 27, 24:07 дейби, ошондой. Короче, достор, эртең менде жаман нервич кылтам, настроение жок. Таксист такси тартып кетеби, силерге суроо. Ой, ну неге, ну неге, ну неге ты сразу так айтасың, неге? Мына могул жерде менин чашкам турат эле, 650 сом, 700 сомго алгам почти. Эртең менен карабай эле жумушка чыгып алыптым, чашкам жок, уруп кетишиптир. Урматтуу ошол Химкиде жашаган такси братандар, достор, общий кайрылуу силерге. Эмне бар, доомат барбы? Доомат эмнеге, жоомат жок? Айтың. Кимиң менин чашкам алган болсоң дагы, илайым, саңаям буйрубасын. Эмне кылыш керек эми, эмне кылыш керек, айтсаңар эми? Азыр эми автобусный полосага чыга албайм, бул менен камерага тартат. Эми азыр эртең менен ишке чыккам, бир заказ кылдым. Азыр эми магазин ачылышын күтөм, магазиндер 10до ачылат. Эми издеш керек, баары дагы 600 сом коротуш керек. Урматтуу таксисттер, достор, бири бирибизди сыйлайлы. Койсоңор, кыргыз кылат да, кыргыз кылат, башка эч ким кылбайт бул нерсеничи, кыргыз кылат. Дагы билбейм эми, жаман күмөн, жаман. Ошол мен жашаган домдун алдында уурдаган да бул жетимчи. Буну таап алам менчи баары бирчи, капа болбо, досум. Ну, чашкамды баары бир сенден алам, ошол жерде эле жашайсың сенчи. Эх, эмне дей алам, эмне дей алам эми, эмне дей алам, достор? Нервич кылтам, нервич болуп кеттим. Чашкамды кайтар, сволочь. Азыр, достор, Ситиге келдим, клиент таштап, ушул жерден чашка карайынчы, ичкерде деп жасап жери бар болуш керек. Элдер могу шаурма жасай турган аппаратты карасаң, мына кукуруз бышыра турган болсо керек. Ушундай нерселерди алып коюш керек да. Мындай нерсе ачам, насип этсе, байып кетсемчи, шаурма чыгарам. Вид деле берет да, карасаң, чоң казандар бар. Ал эмне бышырат мында, билбейм. Достор, экита шотка алдым, экөө кошулуп 1000 сом пул болду. Азыр буну коебуз, шоткалар жаман болуп калыптыр. Чашканы 600 сомго алдым, айттым го, 600. Башкача чашка алдым. Свети бар экен түбүндөчү. Ана, ух, жаныңа, курроз болду го. Мына даяр, муну койдук, чашканы койдум кошунисине. 600 сом эле турат, 600 сом болгон, 600 сом болгон, 600 сом турат. Бирок ушуну дагы барып алган эп көрбөйт да адамдарчы, уурдап кетет. Жакшы нерсе эмес, достор, жакшы нерсе эмес. Досторум, туугандарым, мекендештерим, общий кайрылуу сиздерге. Таксиде иштеген жаамат, кайрылуу сиздерге. Чашкаңарды үйгө кирип кетип атып, багажыңарга салып койгула, а то чашкасыз каласыңар, туугандар, чашкасыз. Урматтуу мекендештер, чашкасыз каласыңар. Таксиде иштеген жаамат, ким уурдады дейм да. Кимде ушундай окуялар болгон болсо, ушинтип чашка машкаңарды уурдаткан болсоңор, сөзсүз комментарий калтырып койгула, достор. Биргелешип урууну табабыз, иншалла, биргелешип урууну табабыз.